Саламатсыздарбы? Калыков Мелис күнөөлүү эмес деген экинчи видеолорду документтер менен сиздерге жарыялайм. Калыков Мелис энимди 17 ноябрь 2018 жылы үйдөн саат 10:30 кармап кетишкен. Аны мынабу кармоо журналы, каттоо журналына каттаган. Бул жерде көңүлүңүздөрдү бурамын 26-ны 28 кылып, 28-ди мына 29 кылып, андан кийинкисин мына 30 кылып оңдошкон катар номерине. Андан сырткары мына көңүлүңүздөрдү бурамын 00:10, 12:10 өткөндө бир кылмышты катташкан. Андан кийин мына убакытын оңдоп 22:06, 23:30 кылып Калыков Мелис кармадык деп катташкан. Мында каттаганда ДТП деп катташкан, бирок эч кандай ДТП болгон эмес деп эч кандай протокол, эчтеңке түзүлгөн эмес. Ошол эле бир сааттан кийин, ошол эле күнү 10:30 энимди алып кеткен болсо, саат 11:30 мына Lexus 470-ке мына номери дагы жазылган кароо жүргүзүлгөн. Эксперт Сапаровдун тарабынан машина жакшы абалда, эч кандай буюм табылган эмес деп так даана жазылып турат. Бул 17 ноябрь күнү түзүлгөн протокол. 19 ноябрь кайра эле вторичный осмотр деп ошол эле автоунаага кароо жүргүзүлгөн. Ошол кароодо бир список, узун 2 парак список кан буюмдар табылды деп жазылган. Ошондо суроо туулат. 17-си күнү 10:30 Мелисти кармап, 11:30 машина таза жакшы абалда болсо, эч кандай буюмдар жок болсо, муну дагы ошону менен Күбө Дехканов Найым дагы бич машинада эчтемке жок болчу, биз машинаны ачык калтырып кеткенбиз деп тастыктап атса, 19 күнү каяктан машинада кан тактары менен кан буюмдар табылат. Бул Мелисти камап, кайра чыгарып, Анарбайды өлтүртүү, анан кайра отургузуп койдуңарбы деген суроо милдеттүү түрдө туулат. Анан прокуратуранын версиясы боюнча Мелис атып, анан коркуп кетип, сигарет тартып, бушлаты күйүп кетип, бушлаттан анан берки бала күйүп кетти деген. Ал экспертиза боюнча Анарбай Мамажакыпов кечки саат 5:00-6:00 чейин өлтүрүлүп күйгүзүлгөн деген экспертиза бар. Мына Газпромдун сүрөтүнө көңүлүңүздү бурамын. Бул видео тасмадан алынган сүрөт. Мына иним ошол эле бушлатта турат. 17-си күнү 18-чи жылы 22:12, то есть 4 сааттан кийин мына бушлат 4 саат мурда күйүп кеткен бушлатты иним кайра кийип турат. Мына кассир, карол, ошол газ эмедеги заправкадагы 4 күбө барып сотто дагы ушул бушлат менен Мелисака турган деп тастыктап беришти. Ошондо бул дагы далилдерди потасовка прокурорлордун башкаруусунун белгиси болуп эсептелинет. Ошол эле охотага барган мына Байбосунов Мирлан Калыбеков, мына ушул жерге көңүлүңүздөрдү бурамын. Дагы бир сүрөттү көрсөттүк. Мына бул дагы Мирлан Калыбеков районный прокурор мурдакы. Мынабу жерде эстеп калыңыздар. Бул мына кнопочка менен Анарбай Мамажакыповтун бетинде калган калдык материал бар экен. Аны биз областтык сотто гана көрүп атат адвокаттарыбыз. Ошол дал өзүгө туура келип атат. 28 күндөн кийин бардык прокурорлордун кийиндерин 28 күндөн кийин алган. Анын ичинен райондук прокурор Мирлан Калыбеков мына жаңы бушлат тапшырган.
28 күннен кейін. Мұны мынау даже этикеткасының пластмасс крепежіні алып қойып отыр. Мына бұл формачан кішілер, бұл делодан алынған сүрет. Шыншалық өзіне ішеніп, даже мына этикеткасын алып қойғанға алып қойып отыр.